Бүгүн бизде той тамаша, салтанат, көп болуп, ачык асман чартарап, ата эненин жолун жолдоп, баш кошуп, жаш үй бүлө келечекке аттанат. Ассаламу алейкум, кыргыз калкым! Салам айтам улантып ата салтын. Саламдашпай сөз баштабы деп айткан туу тутамын аттабай бабан акын. Арбаңыздар, акыл айткан аталар, карбаңыздар, ак жолукчан апалар. Аталарга, апаларга ийилип салам берип, бүгүнкү тойду ачык деп жарыялайм, таазим этип. Бүгүн, кудай буюрса, кыргыз жерибизде, Ала Тоонун койнунда, Бишкек калабызда, жакшынакай Тагайби ресторанында жакшынакай тойдун күбөсү болуп отурабыз. Баарыңыздарды кош келипсиздер деп айтуу менен бирге, бүгүнкү эмес, агайын бир туугандар, сиздер эп көрсөңүздөр, сиздер туура көрсөңүздөр, баарыбыз сый көрсөтүп, ордубуздан козголуп, ордубуздан туруп, бүгүнкү эки жашты жакшы бир сый көрсөтүп чакырып алууга уруксат этиңиздер. Кана, эки жаш үчүн келген коноктор барсыздарбы? Бол жауап. Кана, салтка айланган жар менен алып келели. Агайын бир туугандар, кана, келиңиздер. Омин, көтөрөлү билекти, кудайым берсин тилекти. Бүгүнкү той баарыбызга жугуш болсун, бүгүнкү той куттуу болсун, үйүңүздөргө ырыскы толсун, ырыскы толсо чайпалбасын, түндөн түгөл чыгалы, жакшы жатып жеңил туралы. Бүгүнкү той бергендер, бүгүнкү той ээлери, мынакей, кубаныч койнуна батпай турган жагы, ушул той сиздерге дагы жугуш болсун, омин. Кана, келиңиздер, баарыңыздарды дасторкон четине отурууга чакырам, орун алып бериңиздер, дасторконго кол салыңыздар. Эмесе салтка ылайык, кыргызымдын мынакей той ээлери кубанычы койнуна батпай, эң обол ушу той ээлерине сөз кезегин берейин. Агамды сурап кол чабап койгон, бир туугандар. Баарыбыз кубанычтан адам сүрдөйт экен, толкунданат экен. Анткени бүгүн мынакей бир эмес, эки кызды болуп отурасыз. Агайын бир туугандар, кана, келиңиздер, кыргызда бир тамашалуу сөз бар экен: кайнене келиндүү болгондо колу узарат деп жакшы айтылган сөз бар экен. Биз тамашалап, тамадалар айтып коебуз: келиндүү болгондо кайнененин колу эмес, мойну узарат деп. Ансыңарындай мынакей келиндердин чайы качан келет, келиндер каякта жүрөт, эшикти шыпырдыбы деп, таң атпай кечке чейин терезеден карай берип, мойнуңуз узарат. Бул албетте тамаша. Келиңиз, келин куттуу болсун, куда кудагый куттуу болсун. Мен тааныштыра кетейин, биздин улуттук филармониянын башкы дирижеру Куттубек байкем жана оркестр, бүтүндөй оркестр отурат, мынакей сыймыктуу эжелер, агайларым отурат. Кана, келиңиздер, отурган жеринен бийлеп бериңиздер. Той куттуу болсун, той сиздерге дагы жугуштуу болсун. Кана, келиңиздер, отуруп бийлеп берели баарыбыз чогуу. Шамдырак майрамдыгыдай. Куттуу байке, жакшылап дирижер этиңиз. Баарын билетиңиз, баарын билетиңиз. Ой, баракелде! Даярбызбы? Кыздар, чамдагыла, турмушка чыгуу оңой эмес деп койсоң, тамаша. Сиздер да ушундай бактылуу болуңуздар. Эмесе бир, даяр турабыз, эки, үч, ыргытабыз энди бирге, үч, бир, оба! Ой, кол чапалы, калгандар уруксат. Келиңиздер, келиңиздер. Атыңыз ким? Перизат, сиздики. Сиз аябай ийгиликтүү катыштыңыз бүгүн. Акчаны алдыңыз, муну алдыңыз, иши кылып, кийинки тойдо сиздин тоюңузда кезигет окшойбуз. Кудай буюрса, жигиттер, чоңдорго, кийинки тойдон жолугалы. Бир жактан сөзгө түшүп калыңыздар. Курманбек абдан жакшы бүгүн тойду алып барды. Колдун келиши. Аракет кылды, абдан жакшы, жогорку деңгээлде өттү деп ойлоп атам. Терең ыраазычылык билдирем. Сен дагы жакында үйлөнүп атат, тоюң той кылып, жакшы кызга туш келип атпайбы, ошо. А бул отурган Келиңиздер, баарыбыз бүгүнкү жакшылыкка, бүгүнкү дасторконго алакан жая бата кылалы. Омин! Көтөрөлү билекти, Кудайым берсин тилекти. Кудайым көктөн берсин, көктөн берсе, көктөн берсин. Жигиттерибиз тактан түшпөсүн, тактан түшсө да аттан түшпөсүн. Сааттай так бололу, сагызгандай сак бололу. Таразадай калыс, жамандыктан алыс бололу. Бүгүнкү түндөн түгөл чыгалы, жакшы жатып, жеңил туралы. Үйүңүздөргө ырыскы толсун, ырыскы толсо, чайпалбасын, чайпалса, төгүлбөсүн, төгүлсө, эч качан көк түзөлбөсүн. Бүгүнкү түндөн түгөл чыгалы, жакшы жатып, жеңил туралы. Бир келген жашоодо болбосту болтуралы. Кудайым жалгап, эмдиги жылы жентек тойдон жолугалы. Омин! Дагы туура болсунбу? Азаматсыздар, ушу азаматсыздар, кыргыз элинде ушундай жакшылык тойлору болсунбу? Азаматсыздар, тамада кетсинби? Кетсин, атаң көрү. Барлыгыңыздар, той кимге жаккан болсо, кол көтөрүңүздөр. Той жакпагандар той берип жатып калыңыздар. Кийинки жакшылыктан көрүшкөнчө, до свидания.